Assalamu alaikum musulman bir tuğandar, sizler men bazar kabar tuğandar. Bugün 1 iyun günkü rubl kurs bağlarını körsötüp beribiz. Biz menen bolup like knopkasını bal çaytırıp basıp подписаться кнопкасын басып коңгуроочону басканды унутпаңыз туугандар. Видеолорубуз биринчи болуп сиздерге барат. Сүйүнчү туугандар, рубль көтөрүлүп жатат. Өткөнкө караганда лайктардан басып колдоп туруңуздар. Аны кайсыл жерден көрүп атасыздар туугандар? Кайсыл жерден тартып берели? Жазыңыздар. Памирде мен кайсыл жерден тартайлы туугандар? Мына көбүңүздөр сураныңыздар, Жалал-Абадтан неге тартпайсың деп. Мына Жалал-Абад облусу Базар Коргондон туугандар, мына рубль 1.21 болуп калды. Бул банктарда туугандар, аны акча алмаштыруучу жайларда кыйла өйдө болот. Аны да тартып берели. Жазып коюңуздар. КСБ банкта 1.21 болот туугандар. Ал акча алмаштыруучу жайларда болсо 1260 сом болуп жатат. Нол банктарда 1.20 болот туугандар, 1.20. Анан айта кетчү нерсе туугандар, бизде марафон башталды арыктоо боюнча. Биз номер калтырып коебуз. Жалаң эркектерге дарысыз арыктоо айына 8-10 килограммдан. Жазыңыздар кыргыз элим, арыктаңыздар биз менен чогуу. Жалаң эркектерге дарысыз марафон.